Инвест акча алмаштыруу жайында доллар 87 сом 45 тыйын, рубль 85 тыйын. Достор, рубль бүгүн көтөрүлүп калды. Ассаламу алейкум, ассаламу алейкум, урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү, алыстан жакындан көрүп жаткан курс валют көрүүчүлөр, саламатсыздарбы? Бүгүн 16-январь 2025-жыл, Бишкек шаары. Алдыда саат 10:30га карата курс валюттар менен таанышып алыңыздар. Эгер каналда жаңы болуп, бизде конок болуп көрүп жаткан болсоңуздар, оң тарапта «Подписаться» деген кнопкасы бар, ошону басып, бизге катталып, видеого лайк басканды унутпаңыздар. Мына бул жерде доллар 87 сом 45 тыйын, рубль 85 тыйын сатып алуу. Туугандар, бул обменканы көрүп алыңыздар: доллар 87 сом 45 тыйын, рубль 85 тыйын. Ушул жерде катарынан бүт баары 85 тыйындан алып жатат. Достор, мынакей, көрүңүздөр: доллар 87 сом 45 тыйын, евро 89 сом 50 тыйын, рубль 85 тыйын, сум 0,006. Бай Түшүм банкты көрөлү. Бай Түшүм банкта доллар 87 сом 30 тыйын, евро 89 сом 30 тыйын, рубль 84,5 тыйын. Банкта ушундай. Финка банк. Финка банкта доллар 87 сом 40 тыйын, евро 89 сом 50 тыйын, рубль 84,5 тыйын. Эң төмөн рубль боюнча ушул Кут акча алмаштыруу жайында болуп жатат: 0,838, 83,8 тыйын рубль боюнча, доллар 87 сом 45 тыйын. Туугандар, Партнер нефть 95 70 сом 90 тыйын, 92 60 сом 90 тыйын. Бензин арзандап калган, өзүңүздөр билгендей. Солярка 69 сом 90 тыйын. Бишкек шаары. Бул обменка менен жыйынтыктайбыз. Бул жерде да көрүп алыңыздар, баардыгы бирдей, бир гана бир обменкада ылдый рубль, калганы баардыгы 85 тыйындан алып жатат. Доллар 87 сом 45 тыйын, евро 90 сом 15 тыйын, евро да бир аз көтөрүлүп калыптыр, рубль 85 тыйын, түрк лирасы 2 сом 30 тыйын, кытай юань 11 сом 50 тыйын. Достор, ушу менен видеону аяктайбыз. Каналды колдоп, бирден лайк басып, каналга катталганды унутпаңыздар. Тапканыңыздарга береке берсин. Сиздер менен канал автору Данияр болду. Ой пикир комментарий ачык, жазыңыздар. Бишкек шаары, Москва, Абдрахманов көчөлөрүнүн кесилишиндеги обменкаларды көрдүңүздөр.